Урматтуу ата энелер жана балдар, бул видеодон сиздер кыш мезгилиндеги коопсуздук эрежелерин кантип сактоо керектиги тууралуу толук маалымат аласыздар. Балдар, жолдон өтөрдө дайыма чоңдор менен бирге өткүлө, тайгак жолдо чуркабагыла, машиналар жүргөн жерге жакын ойнобогула, кар жаап турганда жолду жакшы карап өткүлө. Балдар, муз үстүнө жалгыз чыкпагыла, чоңдор уруксат бермейинче суу жээгине барбагыла, карды бетке ыргытып ойнобогула, бейтааныш жерге ойноп кетпегиле. Балдар, газга, мешке жана розеткага тийбегиле, бейтааныш адамга эшик ачпагыла, телефон номерин билгиле ата энеңердин жана 112. Эсиңерде болсун, үй коопсуз жер, эгер эрежени сактасаң. Ата энелер, балдарыңыздарга дайыма коопсуздук эрежелерин эскертип, көзөмөлдөп туруңуздар. Кышкы эс алууну балдар менен чогуу коопсуз өткөрөлү.